Arvanlar, hurmatlı görüşler. Sizler menen gayradan Arça Medya YouTube kanalı. Bugünkü bizim söyleşiyoruz. Başına kara bulut aylangan Çin oyunikler de atadık. Bu sol kuralı söz bulut. Bizim bilge bugün gelgen konuğumuz jurist, aktivist, Tatlıyü Ergeçbayeva. Salamatsız mı? Salamatsız mı? Gelip gelgen canınızınız menen. Rahmat, birge olsun. Bugünkü bizim nazır jogoruda men belgilep ötkөндөй сүйлөшүүбүз ошо башына кара булут айланган Чин ойнектер деп койдук. Дегенибиздин себеби дагы бар. Мына кечээ күнү эле баягы Жогорку Кеңештин депутаты Эмиль Жаңгырчыевке кылмыш ишин козгоо боюнча өтүнүчтү башкы прокуратура келтирип, ага Жогорку Кеңеш да өзүнүн макулдугун берди. Ошол эле мезгилде кечээ күнү ар кандай социалдык тармактарда тарап кеткен видеолорду көрдүк. Бул жерде депутаттын касып кетип атканына күбө болдук. Ал эми бүгүн Жогорку Кеңеште УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев дагы өзүнүн сөзүн айтты. Эмесе азыр биринчи ошол видеого көңүл бөлөлү дагы, андан ары карай сөзүбүздү уласак. Кечеден бери айтып атышат, бул Генпрокуратура ГКМБ барып депутаттарды камайбыз деп артынан кууп жүрүптүр деп. Дагы бир жолу айтайын. Мына камай турган кылмыш эмес бул. Бул камала турган кылмыш эмес. Бир дагы биз өзүбүздүн жараныбызды дагы бир жолу айтайын. Чек араны мыйзамсыз өтүү боюнча 378 беренени биринчи бөлүгү боюнча бир дагы гражданды биз камабайбыз өзүбүздүкүн. Камаган эмеспиз. Жамгырчыевке айтып койгула. Камалбайт. Келсин, баарын өтсүн, сотко барып соттон жооп бере берсин. Азыр көрдүк чогуу. Бул жерде УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев айтып атат. Бул жөнүндө эч кимди камаган эмеспиз, камабайбыз дагы. Бул туура эмес кылды деген негизде айтып атат да. Сиз буга кошуласыз ба? Негизи депутат Эмиль Жаңгычыевке карата 2023 жылдын декабрында башкы прокурор Курманкул Зулушев сураныч жөнөткөн, анын жалпысында ошо депутаттыкты жоопкерчиликке тартуу боюнча уруксат бергиле депчи. Ошонун негизинде ошол эле декабрда депутаттык комиссия түзүлгөн жана анын курамына фракциянын депутаттык топтордун мүчөлөрү киришкен. Анын депутаттык комиссиянын акыркы чогулушу кечээ күнү 9 январь күнү болду. Ушул жылдын кийин ошол жерде көпчүлүк добуш менен депутаттык комиссиянын мүчөлөрү депутат жоопкерчиликке тартылсын деген чечим чыгарышты. Бирок ал чечим толугу менен мыйзамдуу болуп качан саналат, эгерде жалпы депутаттардын санынан 50% көбүрөгү өзүнүн макулдуулугун берсе. Ошондуктан мына бүгүнкү күндө заседание палата өттү Жогорку Кеңештин 2024 жылдын жылда биринчи жолу. Ушул жерде Жаңгырчыевке добуш берилди. Эми жалпысынан айта кетиш керек, УКМКнын төрагасы айтып аткан жерде өзгөчө бүгүн бир гана берене каралып атат да, бул Кыргыз Республикасынын чек арасын мыйзамсыз өтүү боюнчачы. Бирок менин бул жеке оюм юрист катары. Эмне дегенде бүгүн УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 10 барактан турган кандайдыр бир ОПГ, анан Өзбекстандын бизнесменине жөнөтүлгөн кат боюнча айтылып атат. Ал жерде депутат позициясында жөнөтүлүп атат. Ошондуктан айта кетиш керек, мындан кийин тергөө иштери жүргүзүлүп аткан кезде депутатка карата мамлекеттик чыккынчылык деген экинчи айыптоо иши кошулуп калышы мүмкүн. Эмне дегенде бүгүнкү күндө айтылган фактылар УКМК төрагасы тарабынан бул толугу менен ошондой укуктук жагдайларды жана укуктук мүмкүнчүлүктөрдү жаратат экинчи берене ачылууга. Ошондуктан бүгүнкү күндө Жаңгырчыев парламенттин зданиясынан секирип качтыгы же отурмак беле жыйынтык бирдей эле болот. Жыйынтыгы кандай болот? Бүгүнкү күндө депутаттар көпчүлүгү менен башкы прокурордун суранычы менен аны ошо чек араны мыйзамсыз өттү деген боюнча жоопкерчиликке тартууга мүмкүнчүлүк берип атат. Бирок эртең тергөө
өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканда аңга болсо деген кошумча беренени кошуп коет. Менин оюмча бул мамлекеттик чыккынчылык деген норма менен. Анан башка жака качып кетпесин деп аны СИЗОго отургузуп коюшат. Депутаттык мандаты сактала берет. Бирок ошо тергөө жана сот иштери жүрө берет. Сот чечим чыгармайынча депутаттык жана айыптоо аңга карата аныкталмайынча ошол тергөө иштери депутаттык мандаты сакталып, тергөө жана сот иштери жүрө берет. Эми бул жерде мен юрист катары бир маселени айтып кетишим керек. Бул президент Матумаров учурунда дагы болгон, азыр Жаңгырчиевдин дагы учурунда болуп атат. Бул эмне деген маселе? Мына караңыздар. Матумаровко дагы эң башында берилип атканда өзүнүн кызмат ордун кыянаттык менен колдонду деген нормага уруксат берилип, тергөө жүргүзүлүп аткан учурунда мамлекеттик чыккынчылык деген норма дагы кошулуп, азыр СИЗОдо отуруп иши уланууда да, ошол сотто каралууда. Эми караңыздар, Жаңгырчиевке дагы карата ошол чек араны мыйзамсыз өттүү деген норма менен таянып туруп, бирок буга дагы мамлекеттик чыккынчылык кошулуп калат. Эмне дегенде алып келинген фактлар түздөн түз ошонго жагдай бери ачып атат да. Эми бул жерде менде суроо, мыйзамда түздөн түз анга мүмкүнчүлүк дагы жок, бирок түздөн түз чектөө дагы жок. Ошондо депутатты бир берене менен жоопкерчиликке тартабыз деп сураныч кылып, андан кийин тергөө учурунда дагы башка кошумча нормаларды кошуп койгон айыптоолорду канчалык мыйзам чегинде бул туура механизм? Эмне дегенде депутаттар элден добуш алып келген эл өкүлдөрү, анан буларда конституция боюнча кол тийбестик гарантиясы бар. Муну мен юрист катары ушул маселенин үстүнөн мындай көп ойлонуп жаткан учурда ушул маселени мындан ары көтөрүп коюш керек экен. Эмне дегенде бул өзгөчө бир укуктук вакуум экен. Бул нерсеге түздөн түз мыйзамда каралган нормалар жок. Ушул бизде азыркы ушул бийликтин келишимен кандайдыр бир башкача бир жагдайларга кетип атабыз да, көпчүлүк мезгилде баягы жөнөкөй жарандар деле өзүнүн оюн ачык айткан мезгилде, же болбосо бийликке карата сын айткан мезгилде аларга карата да кайсы бир деңгээлде кылмыш иштери козголуп келет да. Ал эми депутаттарга деле бул убакка чейин Мадумаров деген бийликке карата өзүнүн сын пикирлерин айтып келген. Ошонун негизинде кийин козголгондой болуп, коомдогу пикир бардыгы ал оппозиционер болгондуктан улам кылмыш козголду деген мындай түшүнүк бар да. Ал эми Жаңгырчиевдин карманган позициясы кандай эле депутат катары? Жаңгырчиевдин эч кандай бир конкреттүү позициясы жок болчу депутат катары. Жана экинчиден айта кетиш керек, ал болсо деген кыргыз өзбек чек арасын аныктоо отканда, документтер ратификация болуп атканда ошол учурда өзүнүн каршылыгын көрсөтүптүр. Ошонун жалпы негизинде ошол Салимбай деген Өзбекстандын бизнесменине кат жиберилген экен. Бирок канчалык иретте мен ал кат менен таанышпадым, ал кат чыныгыбы, чыныгы эмеспи, аны ошо тергөө иретинде соттун чечими менен аныкталынат. Ошондуктан бүгүнкү күндө бир нерсе айтыш кыйын. Экинчи маселеси, мисалы, ошол эле бейөкмөт уюмдары боюнча мыйзамдарга чет өлкөлүк өкүл деген демилгеси сунушту отканда Жаңгырчиев өзүнүн макулдуулугун берген. Ошо менен айтарым, бул депутаттын конкреттүү бир позициясы жок эле, бийликке каршы жүргүзгөн иши дагы жок эле, оппозициялык позициясы дагы жок болчу. Эмнегедир ушул депутаттын ушундай границаны мыйзамсыз өттүү деген норма болуп атат, бирок бул канчалык иретте акталды, бул туура эмес, мен ал маселени билбейм. Бир гана көз карандысыз юрист катары мен жалпысынан парламент институтунун коопсуздугун жана бийлик конституциялык механизмдер сапаттуу мыйзам чегинде иштесин деген ниет менен эле комментарий жүргүзүп келем. Бул маселе боюнча айта кетиш керек, депутаттын бүгүнкү күндө качып кеткени парламенттин бөлмөсүнө жана бүгүнкү күндө дайынсыз болгондугу бул дагы өзгөчө жагдайларды жаратат. Эмне дегенде, мына азыр депутаттар өздөрүнүн макулчулугун беришти көпчүлүк менен. Эми депутатты тергөө повестка жүргүзөт, анан розыскка объявление болот. Андан кийин келбесе, анда иши карылып аткан учурда дагы тергөө тарабынан булар факт катары каралат дагы, табылган кезде дагы ошол СИЗОдон үйгө чыгарууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Кийин дагы эмне дегенде качып кетет деген дайыма бир коркунуч турган болот. Анан экинчиден бул дагы ал адам жок, өзүнүн оюн айтпагандыктан кийин айыптоо айып
айыптуу эмес экенин далилдеш үчүн кыйыныраак болуп калат. Ошондуктан негизи өзү качпаш керек болчу. Эми ал өзүнүн чечими, бирок жалпысынан ушундай болгон өзгөчө жолдор катачылык деп санайм мен юрист катары. Анан бул тергөө учурунда, сотто далилдөткөн учурда өзгөчө жагдайларды жаратат. Анан мен эң алгачкысын дайыма эле айтып кетем. Биз бүгүн дайыма эле Кыргыз Республикасында биз суверендүүлүктү алгандан бери мындай сот системасынын эгемендүү, толук эми эгемендүү иштөөгө шарттар түзүлө элек. Канча конституция иштеди. Бирок өзгөчө ушу акыркы иштеп аткан конституция 2021 жылдын 5 майынан бери иштейт. Ошол жерде өзгөчө көп ыйгарым укуктар ошо президенттик администрацияга берилип калган дагы, анан сот системасынын эгемендүүлүгү төмөндөгөн. Ошондуктан бүгүнкү күндө мындай күч куралдар блогу, жалпысынан тергөө кандай чечимдерди чыгарса, көбүнчө ошол чечимдерди сот системасы колдоп берет. Эмне дегенде, сот системасы дагы президенттик администрацияга көз каранды. Ошондуктан бийликке тиешелүү эмес, жалпысынан жарандык активисттер, мисалы журналисттер көбүнчө ушул бийлик жүргүзүп аткан өзгөчө бир позицияга жана алар тандаган позицияга соттордагы баш ийип калат да. Мына ушундай өзгөчө бир бүгүнкү күндө иштеп аткан конституциялык түзүлүштүн жагдайлары жана таасирлери бар. Бийликке каршы ошо сиз айтып аткан нерсе азыр да өкүм сүрүп атат. Бул мындай соттун көз карандуулугун жок кылабыз деген чечимди кабыл алабыз, сөзсүз түрдө муну ишке ашырабыз деп азыркы бийликке келип аткандар мурдакы бийликтен кордук көргөн катары, мыйзамсыздык көргөн катары дайыма белгилеп келишчү. Бирок тилекке каршы мурдагыдай эле кайрадан эле ошол сот системасы сиз айтмакчы кайсы бир тарапка бийликке көз карандылыгы уланып жаткандыгы өкүнүчтүү. Ошол эле мезгилде биз бул убакка чейин жана парламенттик башкаруу системасын кабыл алып парламент күчтүү болуп келе жаткандай өздөрүнүн кайсы бир орду бар болуп аткандай болчу эле мурда. Бирок тилекке каршы биз өзүбүз президенттик башкарууну тандап алгандан кийин бийликтин өтүнүчүн суранычын башкы прокуратуранын суранычын Мадумаровду жоопко тартууда дагы депутаттар канааттандырып беришти да. Бул ирет дагы ошол эле эл өкүлдөрү эл тарабынан шайланган депутатка кылмыш ишин козгоого макулдугун берип коюшту. Ушуну сиз кандай карайсыз, кандай баалайсыз? Эми жалпысынан Мадумаров Адакан Кимсанбаевичке карата башкачараак маселе болгон. Ал кишиге башкы прокуратура тарабынан сураныч жиберилген. Ал суранычта төрт берене каралган. Ошондо дагы депутаттык комиссия түзүлүп, депутаттык комиссиянын чечими боюнча бир гана беренеге уруксат беришкен. Бул беренен аты ошо өз кызматын чыккынчыл это кыянат колдонду деген маселе боюнча. Негедир ошол маселе мына булар деген июнда бериштиби? 2023 жылдын июнда парламент көпчүлүк добуш менен уруксат беришип, Мадумаровду жоопкерчиликке тартууга. Анан Мадумаровду ошо сентябрдын башында 2023 жылдын эшиктен тутуп кетишти. Ал адам эч жерде бекинбей эле ошо Бишкекте эле жүргөн, качпаган, тергөө менен дагы, прокуратура менен дагы тыгыз эле байланышта болуп ачык болгон. Бирок ошонго карабастан кармап кетишти. Ошондон бери мера пресечения үйдө отургузгула деп, биз үйдө отурайын деп суранса дагы жол бербей СИЗО бирде кармалып жүрөт да. Эми бул Матуматовго карата түшүнүктүү позиция. Эмне дегенде ал көбүнчө оппозициялык позицияны карманган адам. Ошондуктан Мадумаровго көрсөтүлүп аткан бийлик тарабынан тандоо бул түшүнүктүү. Мен Мадумаров боюнча бир эле маселе мен үчүн укуктук вакуум катары турат. Бул мен айттым го буга чейин. Эң башында депутаттык комиссия жана жогорку кеңеш жалпысынан ошо бир эле беренеге уруксат берген да. Бул өз кызматын кыянаттык менен колдонуу маселе боюнча гана изилдөөлөрдү, тергөөнү, соттун тергөө жүргүзүп, соттун чечимин чыгаргыла деп. Бирок негедир ошол мамлекеттик чыккынчылыкка каршылык көрсөтүп, ошол боюнча уруксат берген эмес да. Бирок тергөө жүргүзүлүп аткан учурда мамлекеттик чыккынчылык деп дополнительный норма көрсөтүлүп калды да.
дополнительный нормага депутаттык комиссия дагы ачылып, жагы дагы уруксат алынбаш керек беле деген менде чоң суроо ошол учурдан пайда болуп калды. Ошондуктан эми Атакан Кимсанбаевичке ден соолук, бирок жалпысына айта кетиш керек, бул кишиге карата жүргүзүлүп аткан иштер көбүнчө эми саясий маселе, бул оппозиционер катары жүргүзүлүп аткан маселе. Мындай прецеденттер бир гана бул бийликте эмес, башка бийликтердин дагы учурунда болгон прецеденттер. Ошондуктан бул кейс мага мындай ушундай көз караш менен каралып аткан. Жана мисалы сот системасынын кандай иштегенин билебиз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул өзгөчө бир көрүнүштө. Жалпысынан бул маселе боюнча ушундай комментарий. Адахан Кимсанбаевичтен башкалардан айырмаланып, башка депутаттардан кескин айырмаланып, баягы бийликти баягы көзгө сая сындап тургандыгы анын ошо ага карата иш козгоого дагы чоң себепчи болуп берди окшойт э. Эми болушу мүмкүн. Жалпысынан бул депутат Мадумаров өзүнүн өзгөчөлүгү ошо курч оппозиция катары иштеп келди. Анан эми билесиздер, бүгүнкү күндө иштеп аткан конституцияда оппозиция деген норма алынып калган, жаңы конституция жаңы версиясында кабыл алынганда. Ошондуктан бүгүнкү күндө президенттик администрациянын жүргүзүп аткан саясаты боюнча жалпысынан алар мындай кандайдыр бир оппозициялык механизмге жол бербейм деген эле бир өзгөчө белги болчу да. Аны эми ким оппозицияда болгусу келсе өздөрүнүн тандоосу экен. Биз эксперттик тармакта иштеп, ушундай өзгөчө тенденцияларды, бийлик бутактарынын, бийлик институттарынын ортосундагы мамилелерди карап, изилдеп, ошолорго укуктук баа берүү бул биздин иш. Ошондуктан мен ушул өзүмүн укуктук позициям менен бөлүшүп атам. Ошол президенттик администрациянын жүргүзүп аткан саясатына карама каршы ой пикирлерин кескин түрдө сындап айтып аткандыгынын натыйжасы ушуга алып келип атканда ал адамга кылмыш иши козголуп азыркы күндө отурат. Өзүңүз жогоруда белгилеп өткөндөй эле ал адамга бир гана өзүнүн кызматынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча гана макулдук берген менен сиз айтмакчы нар жактан кошумча дагы нормаларды кошумча дагы кылмыш иштерин козгоп жибергендиги бул мыйзамсыздыкпы же ошону эптеп депутаттардын макулдугун алып алып туруп нар жакка баргандан каалаган дагы кылмыш иштерин козгой берүү бул туура элеби? Мен юрист катары айтып кеттим, бул укуктук вакуум деп коет. Башкача айтканда, мыйзам тарабынан жалпысынан милдеттеп түздөн түз норма жок. Ошондуктан түздөн түз жол дагы бербейт, түздөн түз чектебейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул норманы укуктук вакуум деп айтып коет. Ошо түздөн түз мүмкүнчүлүк жок дегенге дагы, ооба дегенге дагы жок болгондуктан бийлик өкүлдөрү өздөрү каалагандай чечим чыгарып коюшту. Бирок Мадумаровко тиешелүү башкы прокурор представление берип аткан кезде төрт берене каралган, ошонун ичинде мамлекеттик чыкмынчылык дагы бар болчу. Ошондо депутаттык комиссиянын мүчөлөрү, анан жалпысынан парламент өзүнүн көпчүлүк добушу менен мамлекеттик чыкмынчылык деген норма боюнча буну жоопкерчиликке тартууну жол беришкен эмес. Бирок ошонго карабастан тергөө өз каалоосу менен ошол беренени дагы кошуп коюшту да ишке. Бирок бул канчалык иретте мыйзамдуу эми бул башка суроо. Ооба, мен ушул жерден дагы бир тактап алайын деген нерсем мына депутаттар өздөрү ошол кыянаттык менен кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу боюнча гана макулдугун бергенден кийин тигилер өзүнчө кошумча кылып туруп кылмыш ишин козгоп атканда эл өкүлдөрү кайрадан биригип туруп могул жерде деген биз буга макулдук бергенбиз, силер туура эмес кылдыңар, мындай болбош керек эле деген өз талаптарын коюуга акысы барбы эл өкүлдөрүнөн? Ооба, мүмкүнчүлүгү бар. Депутаттар кайрадан
Өзгөчө депутатский запрос деген механизм бар. Регламентте каратылган запрос жиберсе болот, прокуратурага эле башкы прокуратурага мыйзамдык чечмелеме бергиле деп, андан сырткары аткаруу бийлигине жиберсе болот. Эмне дегенде аткаруу бийлиги тарабынан дагы прошение болот да. Андан кийин сотко жиберсе болот, жогорку сотко бизге мыйзамдарга чечмелеме бергиле деп. Депутаттык комиссия ачса болот бул иш боюнча өздөрүнүн канчалык иретте прокуратура өзүнүн ишмердүүлүгүн мыйзамда алып барып атат деген. Бирок бул депутаттардын чечими, эгер де кааласа булар мыйзамдык жолдор менен колдонушу мүмкүн, кааласа колдонбошу мүмкүн. Бүгүнкү күндө депутаттар колдонгон жок. Менин оюмча депутаттарга колдонушу кыйын. Эмнеге дегенде көп эле Матумаровду активдүү депутаттык кезинде деле мындай кичине алыстап мамиле кылышкан. Эмне дегенде ал мындай курч оппозициялык позицияны карманган. Анан экинчиден жалпысынан бүгүнкү күндө парламент көбүнчө алсыздыгын көрсөтүп атат. Анан таяна турган берки сот системасынын толук эгемендүүлүгү көрсөтүлбөгөндүктөн ошондуктан эрк деле каалоо тилек анга деле жок болсо керек деп мен ушундай бир ойго келип калдым да. Коомчулукта ошол кескин сындаган Мадумаров камалгандан кийин Мадумаровду камоо менен жалпы депутаттарга болгон кандайдыр бир басымды көрсөттү. Эгер де эми депутаттардын бири дагы көтөрүлө албайт, эч ким өзүнүн оюн ачык айтып чыга албайт деген коомчулукта ушундай пикир жаралганда, ушул азыркы күндө тастыкталып аткандай, сиз кошуласызбы же? Мен коомчулуктун ою боюнча эч нерсе айта албайм. Мен бир гана өзүмдүн оюмду айта кеттим. Өзгөчө мыйзамдык маселелер бар. Бул маселелерге мыйзамга тактоолорду киргизиш зарыл. Депутаттардын мүмкүнчүлүктөрү бар. Кошумча мыйзамдык механизмдер менен колдонууга канчалык иретте алар колдонушат, бул алардын чечими. Мен жеке көз карандысыз юрист катары Мадумаровго бир нече укуктук комментарийлерди бергем анын иши боюнча жана азыр дагы ошол өзүмдүн позициямды көрсөтүп жатам. Ал эми Эмиль Жамыкылчыевдин жанагы жерден секирип туруп качкандыгы, бул жөнүндө сиз буга чейин айтып өттүңүз, бирок эгер де ал кармалып калса, мунун качкандыгы ошонун кылмыш ишинин дагы бир жагдайларын дагы бир ачканга дагы көп көмөксүз калышы мүмкүн да, туурабы? Эми парламенттен качканы эч кандай кошумча жагдайларды жарата албайт. Азыр кошумча беренени бул мамлекеттик чыкмычылык деп мен ойлонуп атам. Эмне жаратты? Бул ошо УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев бүгүнкү күндө ошо парламентте болуп жаткан заседаниянын учурунда өзү 10 барактагы документти көрсөттү. Ал документке таянып айтканда Эмиль Жаңгырчиев депутаттык мандаты активдүү болгон кезинде ошо Өзбекстандын бизнесменине карата кат жибериптир. Ал Өзбекстанда ОПГ мүчөсүнүн башчысы катары каралат экен жана Өзбекстанда бир нече кылмыш иретинде жоопкерчиликке тартылып иштер ачылган экен. Ошондуктан бул депутат болуп мамлекеттик маалыматтарга, жабык маалыматтарга достук болгондуктан бул депутатка карата жаңы иш ачылышы мүмкүн. Бул мамлекеттик чыккынчылык. Мына ушул иштин иретинде ушул парламенттин зданиясынан качып кеткендиги өзгөчө бир суроо жана өзгөчө бир укуктук жагдайларды жаратышы мүмкүн. Бул бардык нерсе тергөө изилдөөлөр ичинде каралат. Ушул эле Эмиль Жамгырчыевке Фин полициянын төрагасынын орун басарлыгы кызматын аркалап жүргөндө эле да 2018 жылдары, калп айтпасам, кылмыш иши козголуп бир 50 000 доллар пара алган деген дагы бир кинелер коюлган болчу да, бирок ал ошол боюнча жабылып калды. А мүмкүн ушунун жагдайында ошол мезгилде кайра козголуп чыгып калышы мүмкүнбү деген суроо да. Ал маселе ошо контрабандага тиешелүү болчу. Контрабанда коррупция маселелерине. Ооба, ар бир кылмыш иши эгерде жогорку соттун дагы чечими менен акталган учурда дагы
жаңы ачылган жагдайлар менен кайра башынан каралышы мүмкүн. Жаңы ачылган жагдайлар эмне деген маселе мыйзамда так каралган, бирок ал маселелер канчалык негизи бар, основание есть для открытия дела по вновь открывшимся обстоятельствам или нет деген маселени бул компетенттүү мамлекеттик органдар аныктайт жана бул ошо бир гана ошолордун компетенциясы. Бирок ал иш кайра башынан жаңы ачылган жагдайлар боюнча каралып калышы мүмкүн. Дагы бир жагдай болду. KG Group курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Имамидин Ташев дагы өзүнүн пикирин Facebook аркылуу билдирип чыкты кечээ күнү. Биз азыр ушул тууралуу дагы видеону, кыска видеону көрүп алсак, анан бул боюнча дагы сөздү уласак. Кечээ күнү ушундай бир видеону алып чыкты. Ал видеого каршы Телекмат бүрүктүн сүйлөгөн сөзүн дагы биз жаздырып алдык. Ал жерде ал айтып атат, ай 100 миллион деп айтып коя бер, эл ишене берет депчи. Лишь айтып коя бер, эл ишене берет. Ушу айтып эле элди эле козгуй бер сен, козгуй бер. Бут бүттү, ишенет деп. Мына бүгүн биз Имамидин Ташевко ачык айтайын, издөө жарыяладык. Ал азыр бекинип башка мамлекеттердеби же биздин мамлекеттеби биз билбейбиз. Качып жүрөт. Биз аны баары бир кармайбыз. Бүгүнбү, эртеңби, бүрсү күнбү баары бир кармайбыз, жоопко тартабыз. Мамлекетибизде ошол мамлекетте төңкөрүш уюштурууга даярдангандыгы үчүн биз аны жоопко тартабыз. Муну менен катар эле Тилекмат Гүрөновко дагы издөө жарыялангандыгы бүгүн социалдык тармактарга аркылуу жарыяланып атат. Анан Имамидин Ташев дагы белгилеп атат, биз мен деген өзүмдүн оюмду туу жөнүндө билдирип болгондон кийин мындай иштер башталды деген. Ушуга карата өзүңүздүн пикириңиз. Жалпысынан айтып кетиш керек, бул Имамидин Ташев KG Group деген курулуш компаниясынын негиздөөчүсү жана директору болот экен. Жана бүгүнкү күндө УКМКнын тергөө тобу тарабынан бул кишиге карата өз ошо коммерциялык жана башка уюмдарынын башчылары өздөрүнүн жумуш орду менен кызматтын абалын кыянаттык менен колдонуу деген норма бар Кылмыш кодексинде. Ошол норма менен ачылыптыр жана мамлекеттин ичинде болбогондуктан, повестканы кала албагандыктан бул иш болсо деген повестка эл аралык бүгүнкү күндө өлкөнүн ичиндеги розыскка, кийин эл аралык розыскка дагы чыгат. Эми жалпысынан айта кетиш керек, бул бизнесмендерге тиешелүү көптөгөн биз элге жалпысынан маалыматты толугу менен жок болгон маселе болуп атат. Ошол маселелердин бири эмне? Мына айта кетейин. Эң башынан билесиздер, 2 ирет экономикалык амнистия жарыяланган, Жогорку Кеңеш тарабынан дагы колдоо көрсөтүлгөн. Ошонго карата көптөгөн бизнестер өздөрүнүн табылган акчаларын, ресурстарын легалдаштырып алды. Бул биринчи процесс. Экинчиси болсо деген көптөгөн верные проверки деп коет, бул көптөгөн ар бир тармактагы бизнестерге карата проверка контролдор жарыяланып, көпчүлүгү жоопкерчиликке тартылып, көбү мамлекетке кандайдыр бир акчаларды төлөп чыгышты. Ал акчалардын көрсөтүлүшү бир чоң-чоң эле акчаларды төлөп чыгышты да. Канчалык ошол жерде мыйзамдык негиз бар? Же болбосо бул баскырлоо менен болуп атабы? Бул суроолорго туура жооп беришин ошол соттун чечимдерине, материалдарга достук болуш керек. Бизде мисалы ал материалдарга достук жок. Ошондуктан депутаттар өзгөчө депутаттык топ ачып, ошол депутаттын топчулугунун негизинде ушул суроолорго так айкын жооп беришин мүмкүн. Бүгүнкү күндө бир нерсени айтыш кыйын. Элдин арасында мындай түшүнүк бар. Кустуризация деген процесс, кустуруу деген процесс. Эми мен билбейм канчалык иретте бул маселе жүргүзүлүп атат, бирок нааразы болуп ыйлаган кээ учурларда бизнесмендер дагы бар. Арасынан реалдуу иретте айыптоосу туура болгон дагы арасынан бизнесмендер бар. Ушул именно Ташевка көңүл буруп кетсек, булга чейин бул саясатка кошулуп калган адам экен. Өзүнүн кандидатурасын президенттикке коюптур. Анан мени болсо мажбурлоду деп айтты.
Бирок айтканы менен кандайдыр бир далилдерди чыгарбады. Соц тармактарда дагы көп айтты, бирок чыгарбады. Бул боюнча анан кийин кайсыл жерде тутулду, ким, может даже аудио записин чыгарбады. Ошондуктан бүгүнкү күндө Имамидин Ташев тарабынан фактылары аз, практически жок, өзгөчө бир эмоционалдык заявление болуп атат да. Анан кийин бул дагы эртең өзүнө карата терс факт катары иштеп калышы мүмкүн. Эмне дегенде, мына уже кылмыш иши ачылды анга карата. Анга салыштырмалуу, бизде атайын кызматтары тарабынан разведка жүргүзүлүптүр. Разведканын негизинде мына видеосу ошо Телекмат Куренов деген башка өлкөдөгү жайгашкан активист менен экөөнүн сүйлөшүп сөзү жарыяланыптыр. Мына ошол жерде булар ошо элдин оюна кантип таасир тийгизсе болот деген суроону сүйлөшүп. Ошондуктан эми бул жерде эл элек жана компетенттүү мамлекеттик мекемелер тарабынан кандайдыр бир чечимдер чыгарылат. Бул экинчи маселе. Анан мен УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев тарабынан айтылып кетти. 50 миллион сомдон көбүрөөк мамлекетке төлөп берди. Ал ошо Бишкек шаарын өнүктүрүүгө депчи. Бирок түздөн түз мыйзамда бизнесмендер эгер де кылмыш иши боюнча кармалса, анда булар кандайдыр бир сумманы өнүктүрүү үчүн төлөп бериш керек деген мыйзамдык норма жок. Ошондуктан менде юрист катары чоң суроо жаратты. Бул кайсы жол менен, кайсы берене менен, кайсы чечимдин негизинде ошол акчаны бизнесмен төлөп берет деген бир чоң суроо жаралды. Бирок ал суроого жооп алыш үчүн материалдарга достук болуш керек. Ал достук бүгүнкү күндө аткаруу бийлигинин өкүлдөрүндө, атайын кызматтарда. Анан экинчиси бул депутаттарда болуш керек да. Ошондуктан алар сураса биз билебиз. Алар суранбаса же ушул Имамидин Ташев өзү айтышы мүмкүн. Же депутаттар бул боюнча изилдөөлөрдү жүргүзүшү мүмкүн. Бирок жөндөн жөн бул материалдарды мен сурасам мага бербейт. Эмне дегенде мен бул иш боюнча башка эле тарапмын. Ошон үчүн мындай өзгөчөлүктөр бар да бул адамдын кейси боюнча. Эми Телекмат Куренов активист жөнүндө айта кетсек, ал көбүнчө социалдык тармактарда өзүнүн позициясын билдирип жана жарандык оппозиционер катары өзүн көрсөтөт. Эми көптөгөн курч өзүнүн ойлорун айтып келет. Анан бул кишиге карата насильственный захват власти деген берене менен иш ачылыптыр жана розыск жарыяланыптыр да. Эми бул жерде кыргызча айтканда Кылмыш кодексинин бийликти күч менен басып алуу боюнча беренесине карата иш ачылыптыр. Эми бул канчалык иретте толугу менен далили бар жокту буну тергөө аныктайт. Бирок айта кетиш керек, бул кишиге буга чейин дагы ачылса керек. Бирок жалпысынан бул жерде Ташев менен Куреновдун экөөнүн видео аркылуу сүйлөшүүлөрүн жүргүзүп атканы бул дагы бир өзүнчө фактологический база катары аныкталынып, ушул иштер ачылууга негиздер бар экен деген нерсени тастыктайт да. Бирок канчалык иретте алар айыптуу, айыптуу эмеспи, аны тергөө аныктайт. Бирок элдер алардын ою менен макул болбошу мүмкүн. Алар өздөрү дагы эмне дегенде сот системасына толугу менен ишенич төмөн. Айтасыз. Негизинен сиз өзүңүз белгилеп өткөндөй жанагы кандай мыйзамдын негизинде жанагы кустуризация же болбосо төлөп берүү, кусуп берүү, акчаны берүү боюнча эч кандай толук маалымат же болбосо кандайдыр мыйзам жок болуп туруп эле бирок мындай кусту молуча төлөп берди, тигинтип атат дегендик бул ушул бийлик келгени 2020 жылдан кийинки бийлик келгени ушундай ыкма башталды да. Мунун канчалык негиздүү, канчалык мыйзамсыз экенин биз дагы журналисттер бул жөнүндө эч кимибиз тактай албай келебиз да. Анан ушул жерде мындай деген бир суроо жаралат да, ушундай болуп туруп каалаганын жасап, оозун басып, же болбосо кустура берүү, бул президенттик башкарууну тандап алган өзүбүздүн тандообуздун натыйжасы эмеспи? Эми бул бардык иштеп аткан конституциялык механизм, мыйзамдык механизмдер бул элдин тандоосу болот. Бирок айта кетиш керек, канчалык иретте бүгүнкү күндө негизи президенттик башкаруу бул жаман эмес.
Президенттик башкаруунун дагы жакшы жактары бар. Биз бүгүнкү күндө иштеткан конституция менен көбүнчө супер президенттик режимде жашап калдык да. А супер президенттик деген ошо президенттик администрацияга тиешелүү көптөгөн ыйгарым укуктар камтылат. Анга альтернатива, мындай түздөн, анга альтернатива, мындай баланс боюнча бирдей иретте турган сот системасынын дагы, парламенттин дагы ыйгарым укуктары анчалык көп болбойт. Алардын мүмкүнчүлүктөрү төмөндөп калат. Ал эмнени айынан болот? Ошо соттун төрагасы, конституциялык соттун төрагасы, алардын орун басарлары толугу менен ошо президенттин чечими дагы чоң таасир берет да алар дайындалып атканда. Андан сырткары соттор кеңешинин мүчөлүгүнө дагы 50% квотаны президент көрсөтөт жана алардын толук курамын аныкташ үчүн дагы алар 11 соттон турат. Ошонун дагы тизмесине көп президенттик администрациянын түздөн-түз катышуусу чоң ролду ойнойт. Андан кийин жергиликтүү сотторду жалпысынан сотторду жумушка алууда, сотторду ротация кылууда, сотторду жумуштан кетирүүдө, аларды жоопкерчиликке тартуу учурларында баардык эле учурда президенттик администрациянын таасири сот системасына чоң. Ошондуктан сот системасынын алсыздыгы көрүнүп атат да. А сот системасынын алсыздыгы көрүнгөндө парламентте дагы мүмкүнчүлүктөр азаят. А бирок бүгүнкү күндө иштеп аткан парламенттин курамында өзгөчө түзүлүшү менен түзүлгөн парламентте дагы көрүнүш бар. Ошондуктан эл канчалык президенттик же парламенттик деген ойдон кетип, азыр көбүнчө ошо бийлик будактарынын ортосундагы баланс болуш үчүн эмне кылыш керек дегенде президенттик деле боло берсин. Бирок сот системасынын эгемендүүлүгүн күчөйүү үчүн иш чараларды жасоо зарыл. Сот системасынын көз карандысыздыгын камсыздоо үчүн сот системасына олуттуу реформалар жүргүзүлүшү керек деген ойдо э. Бир гана реформалар жетиштүү болбойт. Эң башынан конституциялык механизмдер туура киргизилиш керек. Бул дегени кайсыдыр бир институтта көп ыйгарым укуктар болсо, мисалы аткаруу бийлиги, күч куралдар бийлиги, бюджеттен башкаруу, эл аралык өкүлчүлүктү аткарса, анда ошол институттан прокуратура жана сот системасы алыс болуш керек дагы, ал институттун таасири буга аз болуш керек. Ошондо дегеним, эгер де мамлекет парламент болуп көптөгөн ыйгарым укуктары өзүнө камтыса, анда ал сот системасынын үстүнөн контроль жана дайындоолорду жүргүзбөш керек. Эгер де бүгүнкү күндө президент институту болсо, анда сот системасына көп башын киргизбеш керек. А бизде бүгүнкү күндө ошол сот системасы дагы башынып калып атпайбы? Ошондуктан сот системасында эгемендүү толугу менен ишмердүүлүктү жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр аз да. А бара бара биз буну дагы караштырышыбыз керек. Эмне дегенде ошондо гана өзгөчө мындай сдерживающий фактор деп коет, мындай кармап туруп балансты аныктап туруучу механизмдер күчөйөт. Анан бара бара институттар дагы өнүгөт. Ошондуктан мына бүгүнкү күндө болгон абал ушул. Чоң рахмат Татыбайым. Мен сизге бербей калган, сиз ушул ойду дагы көрүүчүлөргө айтып коюш керек эле, бул өтө маанилүү деген оюңуз болсо, азыр сиз берип өз оюңуз менен бөлүшүп кетсеңиз болот. Мен мындай юрист катары эч кандай паникага кирген жокмун. Бизде болуп аткан бардык саясий, укуктук абал бул бардык нерсе өз ирети менен болот экен. Жалпысынан биз эксперттик топ мындай кылбаңыз да арыз куранын эч жаман жолго алып келиши керек деген учурда көбүнчө эл дагы, бийлик дагы ал сунуштарды кабыл алгысы келбейт экен да. Бирок бара бара кайсы тобокелчиликтерди айтсам, ошолор иш жүзүндө реализация болуп калат экен. Эми ошо менен айтарым, жалпысынан региондо, дүйнө жүзүндө геосаясий абал жакшы эмес. Бардык жерде өзгөчө мындай турбулентность бар жана стабилдүүлүк төмөн. Ар кандай климаттык, экологиялык дагы катастрофалар болуп атат. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө паникага берилбей, мыйзамдуулук жолго дайыма кайтып келүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бүгүнкү күндө
жарым жартылай болсо дагы, бирок мыйзамдуулук сакталып атат. Мыйзамдар акырындап бирок иштеп атат. Биз жарандар ошо жарандык контроль механизмди күчөйтүп, бийликтен дагы талап кылып атканда отчеттүү мыйзамдардын аткарылышындагы мындай сапаттуу жол менен кагаздар аркылуу туура сунуштар аркылуу жүргүзүп, консолидация болуп, күчтөрүбүздү бириктирип, өлкөнү кармап, аны өнүктүрүү зарыл. Ошондуктан мен өзүмүн ушундай кандай айтсам, бирдей иретте стабилдүү иштеп, өзүмүн эксперттик жумушуму өнүктүрөрүм. Андан сырткары көптөгөн жүргүзгөн менин аналитикалык дагы жумушум бар. Ошондуктан менин позициям ушул. Чоң рахмат, таттуу айым, олуттуу оюңуз менен бөлүшкөнүңүз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз менен биздин конокто белгилүү юрист, коомдук активист Таттыбек Эргешбаева болду. Эгерде кандайдыр бир биздин бүгүнкү сүйлөшүүлөрүбүзгө карата ой пикирлериңиздер болсо, комментарийге калтырыңыздар, сөзсүз көңүл бөлөбүз. Саламатта туруңуздар. Чоң рахмат сизге. Рахмат сизге.